Kur'anda кездешкен ихва ережесин чогуу окуйбуз. Бардыгыбызга белгилүү болгон, көпчүлүк адам жатка билген Фалак сүрөсү, Кул а'узу би раббил фалак деген сүрөдө кездешкен ихва ережесине токтолуп өтөбүз. Баштадык. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Биринчи аят. Кул а'узу би раббил фалак. Фалак эмес, фалак. Сүкүн коюп токтойбуз. Мин шарри ма халакко. Карайбыз. Бизге керектүү. Сүкүндүү нун ш тамгасына жолукту. Ихва кылабыз. Ушунда биз нунду жашырып. Мин шарри ма халакко. Мин шарри ма халакко. Ва мин шарри. Сүкүндүү нун шыга. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ Qin караңыздар. Танвин хамзага жолуккандыгы үчүн гасиqin деп ачык билдирип окуйсуң. Гасиqin иза вaqaba. وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. Daha bir sıra kaydalıp çağız sizler men çoğu. Birinci ayatta ihva erejesi çok. Biz ikinciden toktolubuz. Сүкүндүү нун ш тамгасына жолукту. Караңыз, бул жер. Окулуп калат кантип? Мин шарри ма халаqa. Üçüncü ayatta ошол эреже. Сүкүндүү нун ш тамгасына. Байкап атасыздарбы? Сүкүндүү нунга нун коюлбайт. Куранда да ушунча жазылат. Өзү бул жерде сүкүн бар эле. Бирок бизге түшүнүктүү болуш үчүн бул жерге сүкүндү алып коет. Сүкүндү алып койду демек ш жолукту ны ачык билдирип окубайбыз, ушундан да билсек болот. Ва мин шарри гасиqin иза вaqaba. Танвин хамзага жолукканы үчүн гасиqin. Төртүнчү аятта ошол эле сүкүндүү нун ш тамгасына жолугуп атат. Ва мин шаррин алиф окулбайт, лам окулбайт. Эрежесин билесиздер, Ва мин шаррин наффасати фил уqad. Акыркы аятта сүкүндүү нун ш тамгасына жолугуп. Ва мин шарри хасидин иза хасад. Жалаң эле түшүнүктүү болду болуш керек. Сүкүндүү нун тамгасы шыга жолугуп атат. Сүкүндүү нун шыга жолукканда нунду ш тамгасын чыга турган жерине жашырып ихва кылып окудук. Калган сүрөлөрдө да ушундай эле келет. Урматтуу көрөрман, сиз үчүн бүгүнкү сабак түшүнүктүү болду деген үмүттөбүз. Кийинки сабактардан көрүшкөнчө Аллага аманат.